Эмнегедир аял заты үй иши менен гана алектенет деген ишеним бар. Көпчүлүктүн оюнда айымдардын орду ашканада, аял заты алсыз болот деген пикир айтылып келет. Бирок биз бүгүн күчтүү, өзү менен кошо дүйнөнү өзгөртүүгө жөндөмдүү, кыялдарына жетеленип ийгиликке умтулган, өзүнүн ишин ийгиликтүү аркалаган айымдар тууралуу айтып беребиз. Чынында аял затынын колунан баары келет. Ичиңде идея кайнап турса, бирөөгө жалданып иштеген болгойт экен. Жаңылдын окуясы. Жаңыл Билалова кесиби боюнча педагог, англис тили мугалими, Шекспирдин тилинде эркин сүйлөйт. Мен негизи өзүм педагогтордун үйлөсүндө төрөлгөм. Папам 35 жылдай школ директору болуп, Нарында, Сколдо иштеди. Мамам дагы химиядан мугалим да. Ошол тармакта кетиш керек болуп, биз англис тил факультетин бүткөм. Бирок эми баягы турмуш шартка байланыштуу зарплата аз болгондуктан ошол тармакта кетелик деп ойлодук да. Ошентсе да кесибин көпкө чейин аркалаганды тагдыр буйрубаптыр. Жарытпаган айлыктын айынан башка киреше булагын табууга аргасыз болду. Бизге ушундай бир доход керек болду. Бир жакка чыгыш керек болду. Мен Турцияга да барып келдим, 3 айга барып келдим да. Бирок эми ошол баягы ичиңде идеялар кайнап турсачы, бир жакка чыгып бирөөнөгө жалданып иштеген болбойт экен. Өзүң прям кайнай береткенсиңде ичиндечи, ой, лучше момундай кылыш керек болчу, андай кылыш керек болчу деп Турцияга барып, аякта да көрүп кагылып, согулуп, баягы ар кимдин менталитетин көрүп, ушундай келдик да, анан кой дедик да, ушуну баштадык да, ушуну койдук. Бул эми алмалардын дагы өтө түйшүктөрү көп да. Бул какты ургатып эле коюп эле биз баягы продукцияны жасай бербейбиз да. Мен жолдошум чет өлкөгө чык болуп атат да, болуп атат, азыр талаш болуп атат бизде да, азыр ушул войнабыз бүтө элек да мындай, анан ал Канадага кет, сен тил билесиң, элдин баары тил билип эле кетип атат деп. Бирок мындай баягы женский жагынан алып көргөндө кичинекей кыздардын тарбиясыз калып калат экен. Анан мен ойлодум, давайте ушул жакта эле баштасак болот, бири бирибизге жардам берсек болот да. Чакан бизнесин колдоп бар алма бактан баштайм деген жаңыл эже 70'ден ашык түп алма, кара өрүк жана абрикостун түшү менен как жасоону чечет. Бой алма деп коет, аны 3 сомдон алып атты элдер. Биз 3 сомдон сатып алганда мындай эсептесеңер 3 сомдун тегереги болот экен ошол килограмм, 100 килограмм кирсе деле. Аны сатсаңыз көп болсо 300 сом болот атат. А ошол килограммды 100 килограммды киргизсеңиз жок дегенде эле 16 килограмм чыкпаса 10 килограмм чыкса деле 1000 сом пайда болот атат. Бул сухой фруктыны биз башында баштаганда аппаратыбыз жок болчу. Күндө кургатканда бир 5 күнгө, 4-5 күнгө кетет да. Эми жаан болуп калса андан да узак болуп калышы мүмкүн да. Мен бала кезимде деле көргөм, ушундай бир чымымдар болуп капкара болуп кетсе страшный болуп калчу. Мунун ичинде жакшы экен. Прям биринчи кургатып алат, анан сыртка чыгарганда оңой кургап атат. Бул аппаратка 10 саат койдум. Койгондон күнгө жайсаң 1 күндө эле кургап атат да. Мунучу биринчиси ушул экен. Экинчиси болсо бул деген кескенине жараша биздики мурда деген мындай прям башкача кесилчү. Ал деген товарный вид да жоголот экен, миссисте кесилет экен мындачы. Ал экинчиси, үчүнчүсү бул деген аппаратка салгычак да биз деген баягы жайып койгондо айтып атам го, баягы чымымдар, ар кандай нерселер, насекомыйлар ушундай көп да, бузуп чаң да болот мындай. Тил жерде таза болот. Жабышып калгандар ушинтип. Кургагандар ушинтип калат. Эми быйыл биринчи үйрөнчүк болгон үчүн мындай кичине азыраак болуп калды деп ойлоп атам. А так эмки жылдан бул лекарственный жагын да кургатабыз. Кыргызча долоно, жанагы ит мурун ошолорду кургатабыз да, буюрса ал келечекте. Былтыр 500 килограмм как кургатууга жетишкен жаңыл эженин быйыл четинен кардарлары да пайда боло баштады. Мектепке сентябрдан бери только. Сентябрдын бир 20-ларынан, октябрдан баштап өткөрдүк да.
мектеп деген бир жак менен договор түзүлөт экен, мисалы райондо деген тендер ойнотулат экен, именно кайсы как кургаткан жерди тандап алабыз депчи. Булар эми экологический балдарга берилип аткандан кийин, экспортко кетпей аткандан кийин баягы эме кылып таза жерди издешет экен да. Директор агайыбыз ошол жазып берген, биздин мектепке ушундай сууга фрукту керек болуп атат деп. Бир иш менен токтоп калуу жаңы эле жеңин мүнөзүндө эмес. Кактан колу бошогондо айыл өкмөттүн жардамы менен сүттү кайра иштетүүнү окуп бүтүп, уйларынын сүтүн иштетүүнү баштаган. Өзүбүздө 3 уюбуз бар. Вообще-то эми бир 2-3 күндө дагы бир 2-3 уй алып келебиз да. Эми ошо баягы алмалардан калган, анылардан калган акчаларыбыз бар да, ошолор топтолгон акчаларды дагы алып келебиз. Бир 6 уйдан сүтүнөн жасаса аябай кенен болчудай да. Мисалы үчүн биз 1 литр сүттү 13 сомдон 15 сомдон сатабыз да. Ошол 10 литр сүтүн 150 сом болот бир күнкү сүтүнчү. Ошол 10 литрди каймагын чыгарып алып сливки жасаса болот экен. Мисалы үчүн ошол каймакты уютат экен, андан сметана жасаса болот экен. Атайын бир порошоктор болот экен да, эми сыворотка деп коет экен, ошолор менен брынза жасаса болот экен, адыгейский сыр жасадык. Азыр баары эле прям көнүп калышты да, сатып албайбыз. Биз ошол сүттү өткөрүп ийгенден көрө ошону жасай турган болсок, бул 2-3 эсе акча көп берет экен да. Бир малдын, биз союп аткан малыбыздын 1 килограмм эти 300 сом, курут да 300 сом экен да. Анан эми сүттүн ошо пайдасын карабайсыңар. Мисалы үчүн айран кылсаңыз, айранын сатса болот, каймагын сатса болот. Биз ошону жасадык, биз йогурт да жасадык, биз кефир да жасадык да. Сырлардын түрү чечилге чейин жасадык да, ныштап жасалганчы. Сүттү кайра иштетүүдө окууну бүткөн Бешайым чогуу иштеп, сүт азыктарынын дээрлик бардыгын жасашат. Брынзаныкын жасай турган баары эле бирдей болот. Мен вообще бала кезимде ойлочум да, бул сүт ийдиш керек, потом аны твороктон жасаш керек. Жок, бул башкача экен. Сүттү чарага куюп алып эле ошого жанагы эмени салабыз, сывороткан салса кайнымкыда уюп калат экен. Бир жана сүт ийилип калганда же айран сыяктуу болуп, ал бир топ куйгандан кийин уже кайнымкы эле уже бири бирине бириге баштайт экен да, баягы молекулалар бириге баштайбычы, болуп ошентет экен. Анан эмеге марлиге сүзүп алып эле сразу ороп туруп, анан прессовать этип чыгасың да, үстүнөн таш бирдемелерди бастырыпчы, уже даяр экен алчы. Аппаратура только сепаратор эле керек. Анан өзүбүздүн эле кудай берген казандарыбыз бар, ошолорго эле жасайбыз да. Мискелер ошолорго, мисалы үчүн бири бирине уютуп эле ошо кадимкидей эле ушундай жасайбыз да. Анын продукциясын каякка өткөрөбүз? Айылдын ичинде заказдарыбыз бар, Чолпон атабыз бар, Григорьевкага чейин, это Бостери ярмаркалар, Григорьевка бүт ярмаркаларына баягы сенин сертификатың болсо ишеничтүү алат экен да. Бизде сертификаттар бар да, ошо баягы сүт иш кайра иштетүү боюнчачы. Чарчаганды билбеген жаңы эле же эми бир нече боз үй тигип туризм тармагында өздөштөрүн эңсейт. Эми келечекте буюрса, быйыл бул майдан баштап бир юрточный кемп туризмди ачалы деп атабыз, кудай буюрса. Бирок бул этно стилинде ачкыла деп атат. Этно стилинде биз эми ошо болгон аракетибиз тамак аштан баштап ушу кылып бүт юрттан ичинде эмне болсо бүт кыргызча кылалы деп атабыз. Жигердүү эмгеги четинен жемишин бере баштаган жаңы эле же бүгүн ийгиликтүү ишкер. Айтымында өз жалкоолугун жеңип, тынбай билим алып, алдыга максат кое билген ар бир инсан акыры ийгиликтүү боло алат.